Сагыныч эми жүрөгүңдө калат. Жүрөгүмдө калат. Өткөлү жок дарыяга жолуктук. Ашуусу жок бийик тоого жолуктук. Ушул сыноого чыдай аласыңбы дейсиң го. Аларды сагынам. Азыр алардын эч кимиси жок, бирок сагынам. Буркан шаркан жайыктын ар жагында туруп кол сунууга да чыдадым. Ар бир адам жарык дүйнөгө келгенде бир таланты болот. Менимче мага ошол конгон. Сол конду. Негизи мен өнөргө абдан берилчүмүн. Спортко жакын болдум. Спортко жакын болдум, көркөм гимнастикага. Анан мектепте хор бар эле, ага да катышчумун. Катыштым. Жалпысынан балалыгым абдан сонун, жакшы өттү. Адеми жакшы болду. Менин акем Атам Каратай Эспенбет уулу. Ола. Мамам. Апам Камила Малай кызы. Жалпы папам Атам согуштун ардегери болгон. Германияга дейин аман эсен барып, сол Германияга чейин аман барып, ал жакта дагы бир жыл калып, анан аман эсен мекенине кайтып келген. Bir жылдан кейін қайтты аман есен. Соғыс кезінде Апам ошол кезде иштеп жүргөн. Согуш маалында НКВД катчы болгон. жұмыс істеді. Сол кезде танысып, Ошол кезде таанышып, бири-бирин жактырып, баш кошушат. дегендей үйленіп, содан кейін Кийин жумушуна байланыштуу Уралга көчүп, атам партия кызматкери болгондуктан Алматыга келдик. байланысты Алматыға келдік. Ол кезде Мен анда кичинекей кыз элем. Менден кийин 3 сиңдим, бир агам, 2 иним бар. Үй бүлөбүз абдан сонун болчу. семьямыз өте керемет болды. Жалпы Атамдын үнү абдан керемет эле. Конокто отурганда дайыма ырдачу. Анын үнү биздин белгилүү ырчы Серкебаевдикине окшош болчу. керемет әнші болды ғой. Соған ұқсас дауыс болған. Кетіп қалды, екеуміз де қалдық. Атасы Каратай акылдуу, ак көңүл адам эле. Биз менен бат эле достошуп кетти. Біз даже оған біз Қарабайдың рөлін беріп, Ага Карабайдын ролун беребиз деп, репетиция кылып, гастролго чыкканда сен Карабайды ойнойсуң деп ынандырган кызык окуя болгон. сол Қарабайды ойнайсың деп. Ол оған сеніп, репетиция жасап, әпте күлкі қызық вақиға болған. Абдан ишенчүк, ак көңүл киши эле. Енді сол әкесі Атасы ошондой болсо, кызы кайда бармак? Апасы да мүнөзү жумшак, назик болчу. Экөөнүн ортосунда түрөлгөн меруерт да ошондой. ортасында туған біз Меруерт қой. Бала кезінде мектепте оқып Бала кезде мектепте окуп жүргөндө кинону аябай жакшы көрчүмүн. расписание қараймын. Дайыма ыраттаманы карайм, гезитке жазылчу да. Алып, тиын ақша. Ал кезде билет арзан, 5, 10, 20 тыйын. Ошону алып бардык кинолорду көрчүмүн. Соны алып, түгел киноларды қараушы едім. Баяғыда киностудия мынау. Мурда киностудия Төлө би менен Калдаяков көчөлөрүнүн бурчунда болчу. Бирок ошого карабай Султан ага мага ыраазы болду. Сол бардым, суретке. Биринчи жолу бардым, фотосүрөткө түшүрүштү.
хат келді. Анан кат келди. Сизди чакырабыз, даярданып келиңиз. Талантыңыз барбы жокпу көрөлү деп. Барсам чоң фойе, ичинде толтура сулуу кыздар. Гезитке жазылгандай, бүт Казакстандын сулуулары чогулган экен. Жазды ғой. Сонда бүкіл Қазақстаннан әдемі қыздар жиналды. Одели мы мерверт. Меруертке костюм кийгиздик. Мерверт. Атка отургуздук. Меруерт чаап кетти. Мне это Бул мага аябай жакты. Бекем, таза, көздөрү тунук. лучистые глаза. Киноның Кинорежиссер Ходжиков Султан ага, сүрөтчү Гүлфайруз Исмаилова. суретшісі Виктор Экинчи режиссер Виктор Пустырманов, андан кийин оператор Асхат Ашрапов. Баары бир кичинекей бөлмөдө отурушкан. солар отырды. Бір кішкентай бөлме. Бир аздан кийин мага чалышты. Сол қыздардың ішінде 5-6 кыз калган экен. сол бүкіл түгел Алардын ичинде мен да бармын. мен де бармын. Кино сынактар ар кандай болду. Башка актерлорду да тартышты. Бекижанды ким ойнойт, Шегенди ким ойнойт, Төлөгөндү ким ойнойт. Ошол кезде биринчи жолу Куман аганы көрдүм. Одан кейін худсовет. Андан кийин көркөм кеңеш болду. Ал кезде абдан катуу карашчу. Шекен Айманов, Бегали Карсакбаев, Султан ага, сценарийди жазган Габит ага Мусрепов, Сценарийін жазған. киностудиянын директору Камал Исмаилов эле. Мен эмне үчүн бул ролго өттүм? Ол Султан аға Султан ага бүт көркөм кеңешке бул кыздан бир нерсе чыгат деп айтты. қалай болса да. Кино пробаларым абдан жакшы болгон. Болды. Ал мага ишенди. Султан аға маған сенді. Апа, айланайын, күнүм ай. Кымыз ичсеңизчи? Жок апа, кымызды жоокерлер ичсин. Ал доордун ошол кылымдардын адамдарынын турпаты болушу керек. Кыз жибектин тандагандан кийин жанындагы адамдар да ошого ылайык болушу керек. Этнографикалык жактан да ошол мезгилдин формасы да. Адамның Режиссер муну жакшы билет, окуган, ошондуктан ага жеңил. білет, оқыған, сондықтан оған әр уақытта жеңіл. Меруерт башында орус мектепте окуган, казакчасы анча эмес болчу. Қазақшасы кішкене онша болмады. Бирок фильм тартылып жатканда тил жагынан чоң жетишкендикке жетти. Камера рентген сыяктуу. Камера алдындағы тұрған Ал адамдын сырткы келбетин гана эмес, ички дүйнөсүн да ачып бере алган сыйкырдуу касиетке ээ. бір магиялық қасиеті бар да. Меніңше, мынау Кыз жібек рөліне Меруерт Өтекешеваның таңдалуының Менимче Кыз жибек ролуна Меруерт Өтекешеванын тандалышынын негизги себеби ошол. Анын табигый акылдуулугу, тектүүлүгү, интеллигенттүүлүгү бар. Жибекте да ошол сапаттар бар. содан кейін ол кісіде бір зиялылық бар. Егер байқасаңыз, жібекте зиялылық бар. Өйткені бұл актрисаның өзінде болмаса, оны сіз Эгер бул актрисанын өзүндө болбосо, аны 5 жыл институтта окуп алган актердук чеберчилик менен да толук ачып бере албайт элеңиз. мүмкін емес. Босқа өрі болмайық. Бекер убара болбойлу, мен Жагалбайлынын жесиримин. Сіз
кино көрүп отурганда каармандын образын сөз менен түшүндүрө албай, бирок сезген учурлар болот. Кыз жибектеги жибектин образы дал ушундай. Тилиңиз жете бермейтин, кейде сөздей жете бермейтин, бірақ сіз оны сезетін бір сәттер болады. Міне Кыз жібектегі жібектің бейнесі осы ғой. Кыз жібекте Меруерт. Бул жерде Меруерт Өтөкешованын көзү абдан маанилүү. Көз жан дүйнөнүн көзгүсү. Жібектің басынан қаншама оқиғалар өтіп жатыр. Жибектин башынан канча окуя өтүп жатат. Төлөгөндү биринчи жолу жолуктурганы апасы колуна кымыз куюлган чөйчөк берген учур. Қолына бір тостақанға қымыз құйып береді ғой анасы. Сол кезде Төлегенді көрген кезде жаңағы көзін байқаңыздар. Қазақ қызына Төлөгөндү көргөндөгү көз карашын байкаңыздар. Казак кызына мүнөздүү, назиктик, таң калуу баары көз аркылуу берилет. Ал Төлөгөндүн сырткы сулуулугуна гана эмес, анын сөзүнө, маңызына көңүл буруп жатат. Көзде Төлегеннің сыртқы сұлулығына таң қалып, сыртқы сұлулығына ғана ұнатып тұрған жоқ қой. Төлеген не айтып тұр ол жерде? Жагалбайлы келбей калганына да себеп бардыр, бирок маселе анда эмес. Маселе мынада. Мәселе мынада. Болмашыға өз-өзіміз Бул жерде элдик маанидеги сөз айтылып жатат. Жибектин инсандык деңгээлин адам катары бийиктигин көрсөтөт. Адам ретіндегі бір деңгейін көрсетіп тұр да. Ипподромдо жарым жылдай ат минип үйрөндү. 6 айда машыктыруучу каскадер деңгээлине жеткирди. Меруертті аттан тізгінді қоя беріп шауып. Тизгинди кое берип чаап калганга чейин барды. Биринчи жолу атка отурганы эле таланттуу адам бардык жактан таланттуу болот. Мына жақта машина, мына жақта мен, например, жібек атқа мін. Бул жакта уна, бул жакта мен, жибек. Алдыда дагы уна болушу керек. Атты кармоо керек. 3-4 жолу тарттык. Баары туура болду. Азыр айтсаңар да коркпой отурам. Кадимки жибек сыяктуу. Бәрі дұрыс болды. Қазір айтса отыра аламын. Қорқпай бәрін сол кәдімгідей жібек сияқты атқа мініп, еще арабская порода. Ат да араб тукумунан. Бир жерде турбайт. Кинодо баары көрүнүп турат. Тұр ғой. Жери бир, суусу бир эки элдин той думаны кошулса, ой думаны да кетпейт. Карактарым. Эки ак куудай жарашып эгиздей таттуу болгула. Татулық тілеймін екеуіңе. Куман экөөнүн ортосундагы сүйүү пайда болгондон кийин жашоодо да ошого жакындады. Таянады ғой. Ануар экөөбүз экөөнү жакындатып, достоштуруп жүрдүк. Екеуді достастырдық, таяттық. Алғаш кезек. Башында Меруерт макул болбой жүрдү. Акыры көндүрдүк. Көндірдік. Артисттер Меруерт Өтөкешова менен Кумангали Тастанбеков Жибек менен Төлөгөндүн образдарына ушунчалык кирип, чындап бири-бирин сүйүп калышкан. Куманның тойы Меруерттің екеуінің фильм бітерде болды. Куман менен Меруерттин тою фильм бүтөрдө болду. Баарыбыз айланта курчап, мен тамада болдум. Тойду өзүм алып бардым. Бекежандын кийимин кийип. Бекежандын кийимин кийип, баарыбыз эле өз костюмдарыбыз менен жүрдүк. Ошол мезгилге ылайык жакшы той өттү. Киностудияда директордун иш бөлмөсү бар да, ошол жерде операторлор тартып нике кыйылды. Кудум кино тартып жатканда эле, токтой тургула, азыр камера коебуз, анан кол коесуңар дешти. Коям, сосын қол қоясың.
бул дагы эле эсимде. Жоқ, Асанали ага, Ануар Молдабеков, менин бардык студенттерим, туугандарым чогулушту. Султан ага батасын берди. Ал биздин өкүл атабыз болчу. кәдімгідей осылай Султан аға батасын берді. Султан Кожиков керемет адам эле. Ал да согуштун ардагери, панфиловчу болгон. Қожықов әйтеуір керемет адам болған. Согуш көргөн адамдар жашоону, тарыхты жакшы билишет. Жай. Олар сол адамдар Султан эмне үчүн бул фильмди ушунчалык жакшы тартты? Анын билими терең болчу. Агасы да сүрөтчү, чоң энеси, апасы, баары өнөр адамдары. жалпы оның Султан агадай режиссер жок. әжесі де Негизги сценарий боюнча фильм бир серия болушу керек эле. ондай адам жоқ. Ондай режиссер жоқ. Жалпы біздің киномыз, Бирок ал көп нерсе кошуп 2 серия кылды. а ол сонша қос Эл көрсүн деп бул фильм аркылуу чыныгы казак жерин, тарыхын көрсөттү. халық көрсін деп. Бірінші фильм нағыз қазақ. Ошол кезде Кыз жибек эл үчүн чоң майрам болгон. Сол кино Қыз жібек арқылы. Ол кезде кәдімгідей халыққа үлкен мейрам болды. Ассалаумағалейкум. Ассаламу алейкум, 6 шекти сизге ысык салам айтты. Сізге Қыз жібек шыққан кезде марқұм Ануар аға Молдабеков. Сол кісінің бір айтқаны есімде. Орысшалап. Кыз жибек чыкканда маркум Ануар ага Молдабековдун сөзү эсимде. Ал орусча «Всё, кума, вы остались в истории» деген. Куманды кума деп койчу. Бул фильм жаңы чыккан кезде эле көрсө Ануар ага алдын ала билген экен. Куман менен Меруерт кандай деңгээлге жетээрин. Қандай дәрежеге жеткенін. Кыз жибек расында да Кыз жибек канча муунду тарбиялап келе жатат. Анда казак элинин болмушу, улуттук мүнөзү, руху, этнографиясы, фольклору, музыкасы, салт санасы, жашоо чөйрөсү баары бир бүтүндүк менен көрсөтүлгөн. дәстүр, адамдардың өмір сүрүү ортасы, осының барлығы бір тұтас күйінде көрінгеннен кейін Ошондуктан жаш көрүүчү да таң калат. Бул фильм казак элинин феномен экенин, адамзат маданиятында орду бийик эл экенине көрсөтөт. Айрыкча улуттук мүнөз айкын көрүнөт. мәдениеттің ішінде бір шоқтығы биік мәдениет иелері екендігін көрсетеді. Әсіресе ұлттық мінез бар. Акбоз ат качып кетсе айрылдык деген сөз. Ал өз элине тартат. Жибек алдынан чыгып, ээси кайда десе, Қыз жібек фильм. Ол бүкіл Қазақстанның ауылдары. Кыз жибек фильми бүт Казакстандын айылдарын, клубдарын кыдырып көрсөтүлдү. Элдин баары айрыкча ошол кездеги чоң апаларыбыз, чоң аталарыбыз бир гана жолу көргөн кино Кыз жибек болгон. Бул мен үчүн чоң бакыт. Көрген кино ол Қыз жібек. Ол кезде. Мен үшін ол үлкен бақыт. Кыз жибек Меруерт Кыз жибек Меруерт Каратай кызынын чыгармачылыгында паспорт сыяктуу чыгарма болду. чыгарма ғой. Мындай бакыт ар бир актерго, актрисага туш келе бербейт. Кыз жибектен кийин да ал 30га жакын фильмге тартылган. Ол кісі 30-га жуық фильмдерге түсті. Көбісі білмейді. Көпчүлүк билбейт. Андан кийин киного тартылган жоксуңарбы деп сурашат. Биз көп тартылдык. Бул прокатка байланыштуу. Ол прокатқа байланысты. Ғани Мұратбаев. Биздин Гани фильми 1972 жыл. Режиссеру Карсакбаев. Ғаниді көрсеткен соның өмірбаянның характерінің өзі жақ. Гани Мұратбаев. Кыз жибектен кийин Куман ага Гани Мұратбаевдын образын жаратты. Анын өмүрү баянын, мүнөзүн абдан жакшы ачып берди. Мен анча чоң роль болбосо да анын жубайын ойнодум. Режиссер Карсакбаев фильмди абдан жакшы тарткан. Азыр жашоо башкача, бирок ал кинону унутууга болбойт. Бірақ ол киноны ұмытуға болмайды. Мен ал фильмдеги аялды жактырган жокмун. Өтө арык, кашын керип созгон бирөө. Касын керіп созып қалған біреу. Режиссер Альпиев. Ол кісі жоқ қазір. Ода Режиссер Альпиев азыр ал киши жок. Ал мени карап бул актрисадан мындай катал ролду чыгара алабы же жокпу деп ойлонгон. ролді қалай ойнайды, шығара ала ма жоқ па деп. Мен білем, ондай ой болған ол кісінің.
Бирок актер болгондон кийин кантип ойнобойсуң? Мен Бибинур кандай болушу керектигин түшүндүм. Куман ага менин күйөөмдүн ролун ойногон. Менин күйөөмдү ойнады. Колуңду жуудуңбу? Муну ким алып келди? Эмне? Кафелди. Жұмысшыларға айтып ем, әкеп тастады. Жумушчуларды жумшаба деп айткам го. Сенин эле кабагың ачылбайт. Макул, койчу. Биздин эки баламыз Биздин эки балабыз Жибек менен Фараби биздин балдарыбызды ойношту. Атаң кайда? Билбейм. Чемоданын алды да кетип калды. мынау кинону ауылдарга Бул кинону айылдарга алып барса, азыр канча жыл өтсө дагы көрсөтүүгө сонун болмок. Андай кино азыр жок. көрсөтүүгө болот. Ондай кино жок. О, Бибинурдун унагасы турат. Өзү айдап жүрөт. Күйөөсүнүн үйүнөн кеткенине 3 ай болду. Бир сыр бербейт. Мыкты аял. 1983 жылы Өтөлмөгөн Парыз деген фильм чыкты. Бул Серик Жармухамбетовдун башкы ролду Ануар Молдобеков ойнойт. Молдобеков ойнойт. Жөн жосу менен кубанычты табышпагандан кийин куда сөөк болуп жайнаганча кайда? Жайраңдап кете алмас. Көчөдөн табылган балага бекер бирөөнүн кереги жок. Біреудің қажеті қанша? Барыңыздар. Апа, эмне оозуңду жап? Осы бір шағын ғана көріністе Бул кичинекей эле көрүнүштө ал Саянын апасынын ролун ойноп жатат. Эненин ичиндеги сезимдери, кызы үчүн ачуусу, кайгысы, таарынычы баары көрсөтүлгөн. Бирок артынан бир кадр бар. қаншама жаңағы бір жағынан ашу ыза бар. Қызы үшін оның қайғырғаны, реніші, өкпесі бар. Бәрін көрсетеді. Бірақ артында бір кадр бар. Ануар Молдобековдун кейіп. Ануар Молдобековдун каарманы кетип баратканда жаңы эле оор сөздөрдү айткан эле унчукпай артынан карап турат. Анасы енді оны сезуге болады да, ол сөйлеп тұрған жоқ, ол тек Ал сүйлөбөйт, бирок анын көз карашынан жигиттин атасына болгон боорукердик сезими ойкулат. жігіттің әкесіне деген аяушылық сезім. Бір ғана кадрде Бир гана үнсүз кадрда Меруерт Өтөкешова канчалаган маанини ачып берет. Кино деген ушундай. дегеніміз осы ғой. Алыстагы Орус шаарына жибербей эле Шоканды ушул жерде окутса болмок. Шоканжан бул жерде эле жүрүп 3 тилди өздөштүрдү го. Менин Шокан Валиханов фильминде Шокандын апасы болду. Өзүнүн таланты менен жакшы казак аялдын образын жаратты. Биз ыраазыбыз. Біртіндеп солай көшеді ғой, доктор жақсына қарай. Жақсы, менде Актер, режиссер эмнени айткысы келгенин дайыма түшүнүп туруш керек. Анан 2 эсе иштеши керек. Адамдын адамгерчилиги таза болсо, сахнада да таза болот, ролу да таза болот. Меруерт ошондой адам, эч кимге жамандыгы жок. сенің не айтайын дегеніңді, режиссердің не айтайын деп келатқанын түсініп тұру керек актер. Сосын оны екі есе дұрыс жасау керек. Бұл адам өзі адамгершілігі жақсы болса, таза болса, сахнада таза болады, рөлде таза болады. Меруерт сондай, ол ешкімге жаманшылығы жоқ. Біздің ұстазымыз бірақ ұстаз. Егер кинода Султан аға, Биздин устазыбыз бирөө эле. Кинодо Султан ага Кожиков, институтта Курмангазы атындагы консерваториядагы театр факультетинде Хадиша эжей. қазір консерватория, а жалпы институт. Сонда факультет ашылған театральный. Хадиша апай, вот СССР халық артисі Букеева, біздің ұстазымыз. Алдымен Куман ағамыз оқыды. Ол бітір. Ал артисти биздин устат болчу. А дегенде Куман ага окуган фильм бүткөндөн кийин мен тапшырдым. Кыз жибекти ойноду деп мени дароо кабыл алган жок. Ойнады деп бұлай мені қабылдаған жоқ. Мен кәдімгідей студент ретінде дайын. Студент катары даярданып, бардык экзамендерди тапшырып кирдим. Эч кандай жеңилдик болгон жок. Маған поблажка ешқандай болған жоқ. Оқып жүргенде де ешкім қараған жоқ, что жібекті ойнады, все. Оған Окуп жүргөндө да эч ким бул жибекти ойногон деп артыкчылык берген жок. Театрга барганда да ошондой болду. айтсың ғой, жоқ. Ешкім ойламасын. И театрға да барғанда бітіргеннен кейін мен бітірдім.
Біздің Азербайжан Мадиевич Мамбетов. Азербайжан Мадиевич Мамбетов башка режиссер болчу. Мени дароо алган жок. Конкурс менен өттүм. Көркөм кеңештен өттүм. Худсоветтен өттім. Уже оқу бітіріп. Окууну бүтүрүп театрда иштеп жүргөндө Меруерт келди. Биз аны Меруерт дебей эле кыз жибек деп айтчубуз. Алгач келгенде кичине ролдорду ойноп, массовкага чыгып жүрдү. Мен сыяктуу эле. Анан ага кара көз ролун беришти. Ошол кезде Азербайжан Мадиевич чоң конкурс уюштурган. Кара көздү даярдоодо Хадиша эжей өзү түз катышты. Репетицияда кантип ийилип салам берүүнү, сахнага кантип кирип чыгууну баарын өзү көрсөтүп, өзү иштеткен. Соны Хадиша апай өзі бәрін, репетициясының бәрін өзі жасады. Хадиша апай. Мына сенин алдыңда турам. Жан дүйнөмдөгү чындыкты толугу менен айтып жатам. Сен сурадың, ошондуктан сенден жашыра албайм. Не могу перед тобой таиться. Меруерт апай. Меруерт Каракөз, Куман агайыбыз Нарша, Сарым Ануар Боранбаев. Ушундай өзгөчө тандем. Москвага барган сапарында алардын актёрдук изилдөөлөрүнө Москва театр сынчылары суктанышкан. Бейне сомдаудағы актерлық ізденістеріне. Айрыкча Мухтар Авезов жазган Каракөз сыяктуу каармандын ички психологиялык терең катмарларын ачууда Меруерт эжебиздин изденүүсү жогору баага татыган. Психологиялық иірімдерін ашудағы Меруерт апайымыздың ізденісі үлкен жоғарғы бағаға ие болды. Рахиля Абдрахманова мага Москва эли бул Шахризаданы кайдан таап алдыңар деп айткан. Бар эжейбиздин сулуулугуна таң калышыптыр. Анткени ал чынында эле таланттуу адам. Анын бүт ички дүйнөсү көзүндө көрүнүп турат. Бір бұл кісінің бүкіл ішкі әлемі оның көзінде тұрады. Эгер ошол кезде биздин театрда орус классиктери Островский, Чехов коюлган болсо, Вертинская, Елена Быстринская сыяктуу бул киши да чоң табиятка ээ. Елена Быстрицкая сияқты бұл кісі үлкен жаңағы табиғаты мол. Психологиялык абалдарды терең ачкан. Бир абалдан экинчи абалга өтүүдө чыныгы чебер болчу. Сол кездегі репертуар курулуму болмады. Репертуарды түзүлүшү башкача болгондо ал орус классикасында, батыш классикасында ойной алмак. Бул кишиде чоң сахналык күч бар эле. Өйткені ол кісіде үлкен күш бар, сахналык күш бар. Шолпан апай. Шолпан эже Жандарбекова Меруерт жөнүндө айткан сөзү эсимде. Меруерттин мурдунун ушул жери ушундай болгону өзү эле сулуу дечү. Былай ғана болуы соның өзі әдемі дейтін. Біз Куман экөөбүздүн не бактыбыз? Биз Куман экөөбүздүн бактыбыз эмнеде? Биз ишти Мухтар Авезов атындагы Казак мамлекеттик академиялык драма театрынан баштадык. Ең мыкты артисттер, енді оларды унутууга болду. Жаныбызда эң күчтүү артисттер бар эле. Ыдырыс Ногойбаев, Фарида Шарипова, Хатиша Бөкеева, Сабира Майканова, Шолпан Жандарбекова, Бекен Римова кандай мыктылар менен сахнада ойнодук. Біздің жанымызда ойнаған партнерлар. Мен Кинодо да Фарида Шарипова ошол кезде атагы чыккан актерлор. Асанали Ашимов, Ануар Молдабеков, Кененбай Кожабек менен иштедим. Асанали агамыз атакты. Ануар Андан кийин ошол актерлор менен Казак драма театрынын сахнасында ойнодум. Содан кийин сол актерлар менен мен осы биздин Казак драма Ана жер анада Фарида Шарипова Толгонайды ойноду. Мен Алиманды ойнодум. Толгонайды ойнады. Мен Алиманды ойнадым. Сабира Майканова эже менен да ал Толгонайды, мен Алиманы ойнодум. Өнөр жолумду ошолор менен баштадым. Сахнада чогуу ойнодум. Мен аларды жакшы билем. Мен оларды жакшы билем. Жана сагынам. Азыр алардын эч кимиси жок, бирок сагынам.
Куманга каршы сүйлөчү эмес. Қатты сөйлемейтін. Жігіттерін білесің ғой ол кезде. Катуу үн катчу эмес. Ал кезде жигиттер съемкага, гастролго кетчү. Ошол убакта балдарын багып, ата-энесин карап, эч кандай чыр чыгарбай, үйдүн тиричилигин көтөргөн чыныгы кыз жибек эле. Шаруашылығымен жүрген қыз жібек болды. Ал укмуш таланттуу адам болчу. Театрда кандай ойноду? Чохан Валихановдун ролу жана башка ролдору абдан мыкты болчу. Рольдер театрда просто керемет. Адамдын сөзү ишине туура келиши керек. Биби. Сен аябай өзгөрүп кеттиң. Ошондойбу? Ооба, мурда мындай таш боор, кайрымсыз эмес элең. Кайрымсыз емес едің. Тиги кинодо Меруерттин мүнөзү анын өзүнүн мүнөзүнө окшош. Кагылган казык сыяктуу түз. Жүрөгү жылуу болгону менен абдан катуу, жоопкерчилиги жогору. Ал жөн эле жайраңдап жүрбөйт, өтө жыйнак жүрөт. Сыртынан кабагын түйүп жүргөндөй көрүнөт, бирок өзүбүздүн арабызда шайыр, ачык. Қатты жинақы жүреді. Қабағын шытып алып кетіп. Өз арамызда ол жар. Ал эми сырт көзгө катуу, суук карап тургандай сезилет. Бул Меруерттин мүнөзү. Қатты. Түсін суытып қарайды былай. Ол мінезі Меруерттің өзі. Көп рахмет айтам. Әсіресе менің Апама чоң рахмат айтам. Куман экөөбүздүн ата-энелерибиз биз менен чогуу жашашчу. үлкен кісілер соны біз ауылдан алып келдік қалаға. Айылдан шаарга алып келгенбиз. Кайненем менен кайнатам уулубузду карашты. Куман экөөбүз гастролго, театрга кетчүбүз. Алар бизге көп жардам беришти. Оған қарамастан солар болмаса бізге қиын болушы еді. Олар бізге көп көмек берді. Куман экөөбүз көп китеп жыйнадык. Үйүбүздө чоң китепкана бар эле. Үйде. Жалпы Куман көп кітап оқыған. Куман көп окучу, жибек ошондой болчу. Уулум да ошондой болду. Азыр кичүү кызым да китепти жакшы көрөт. Кызым да кітап жақсы көрөт. Куман ағамыздың соңғы ойнаған театр. Куман агайдын театрдагы акыркы ролу жүрөйүк жүрөктү оорутпай болду. Ошондо ооруп жүргөн. Мен ойнобо дедим. Ал ойнойм деди. 2 саат сахнада драма спектаклин ойноп чыкты. Ауэзов театрында аншлаг болду. Драма спектаклі аншлаг біздің Ауэзов театрында түгел ойнап шықты. Уақыт қалай өтеді, а? Я мырзеке. Убакыт өтөт, жаштар эр жетет. Биз карыйбыз. Бізден қартаямыз. Соңғы біздің барған Акыркы сапарыбыз Куман экөөбүз Лос-Анджелеске бардык. Университеттин чыгармачыл делегациясы менен ал кезде Куман ооруп жүргөн. ауырып жүрді. 18 саат учуп барып, 18 саат кайра кайтабыз. Мында самолетпенен. Мен оған айттым, Куман айналайын. Саған Барбай эле коелу дедим. Ал сен барбасаң мен да барбайм. бармайын. Бірақ өнердің Бирок артисттердин кыялы Голливудка баруу деди. Барам деди. Ошол биздин акыркы сапарыбыз болду. Голливуд, актер. Жоқ, барам деді. Мен не істеймін? Барам деді. Жарайды, бардық. Вот соңғы екеуміз сапарымыз. Айман Кожебековна Куман екеумізді шақырды. Айман Кожебековна экөөбүздү Астанага сабак берүүгө чакырды. Биз Алматыда болчубуз. Мен Жүргенев академиясында көп жыл иштедим. Жыл сонда жұмыс істедім. Астанага келгениме абдан кубанычтамын. Азыр да иштеп жатам. Жаштарды жакшы көрөм. Мен жастарды жақсы көрем. Түшүнөм. Алардын көзүнө карап эле оюн билем. Білем, олардың ойларын. Меруерт апайдан Меруерт эжейден билим алуу ар бир студент үчүн чоң сыймык. үшін ол үлкен мәртебе деп білем. Ұстаздан шәкіртке
Устаттан шакиртке билим гана эмес, мүнөзү, адеп ахлагы, адамгерчилиги да жугат. Жогу мүмкүн устаздын адамгерчилиги. Сиздин адамдык касиетиңиз, өнөрдөгү жолуңуз шакирттерге жукса экен деп тилейбиз. Баары сизде казак элинин маңдайындагы эрке кызы болсун дейбиз. Жукса экен деп дейм. Сиз Рахмат. барлыгы сиз секилди казактын маңдай алды эрке кыз болсо экен деп дейм. Рахмет. Барлық актер шеберлігі. Актёрдук чеберчилик боюнча биздин курста кыздар эң көп болду. 18 кыз болгону 6 жигит. Эжей бизге сахнада жашоону, сезүүнү, ички талантты ойготконду үйрөттү. Сезіну, іштегі нутроны қосу. Кыйынчылык көп көрдүк. Кыйынчылык көп көрдүк, бирок бүгүн жакшы ойношту. Ата-энелер, көрүүчүлөр ыраазы болушту. Драматургия абдан оор, балдарга да кыйын. Бул пьесаны эмне үчүн тандадык? Кыздарыбыз көп, 15-16 кыз бар. Кыйын, жалпы ол Кыздарга ылайык чыгарма. Устат катары ойлогонмун. Балдар тарыхты түшүнүшү, унутпашы керек. 15-16 кыз кыздарга арналган. Содан кейін қалай болса да біздің ұстаз ретінде ойымыз сол балалар. Азыр көбүнчө комедия тартып жатышат. Өнөр жолу канчалык оор болбосун, алар кыйынчылыктан коркпой казактын баардык театрларында иштеп, ролдорун ойноп алышат деп ишенем. Колдорунан баары келет. Әр театрда, бүкіл Қазақстан театрларға барып, жұмыс істеп, рөлдерін ойнап, олардың қолынан менің ойымша бәрі келет. Шакирттеримдин баары жакшы. Биринчи бүтүргөн балдар менен жолугуп турабыз. Туулган күнүмдө, жалган Куран айынын 8-inde алардын тойлорунда чакырышат. Убактым болсо барам. Болғанда бәрі жиналады. 8 март. Олардың тойлары болғанда шақырат мені. Уақыты болса барам. Куман ағамыз да оны уже брат. Куман бир нече жылдан бери жанымда жок. Бирок биз экөөбүз сүйлөшүп турабыз. Әңгімелесеміз. Сенсиз мага жашоо жок. Сенден кантип айрылам? Кетпечи. Кайра келем, сабыр кылчы. Андан сұрайым, мындан сұрайым. Кумана осылай деп. Енді Жүрөгү ооруп жүргөн. 5 айында жүрөктөн кетти. 90-да қайтыс болды. Мен дайыма айтам, ал чыгармачылыктын туу чокусунда жүрүп, жүрөгү токтоду. Өнердің адамдары, актер, вот Куман, мен олға айтам, на взлете. Ұшып жүрегі тоқталды. Неге десем? Ага чоң операция жасалган, бирок үйдө отура алган жок. Оған қарамастан, бол үйде отыра алмады. Вот фестиваль болсын, кездесу. Фестиваль болобу, жолугушуу болобу, театр болобу ойнойм деди. Голливудка барам деди. Голливудке барам деди. Ошол жылы Хадиша эжейдин 100 жылдыгы болду. Оралда, Касталовкада эч ким бара алган жок. Куман экөөбүз гана бардык. Куман кантип барасың десем, бул биздин устатыбыз, кантип барбайбыз деди. Сосын мен де айттым, Куман сен қалай барасың? Ол айтат, біздің апамыз дейді. Біздің ұстазымыз, қалай бармаймыз деді. Камера сыртындағы Камерадагы махабат чыныгы турмушта да улуу сүйүүгө айланды. реалды өмірде де үлкен бийик адами махабатқа ұласты. Мен үчүн Куман ага менен Меруерт апа үй бүлөлүк идиллиянын, сүйүүнүн, өнөрдөгү жана турмуштагы жарашкан жуптун үлгүсү. Өмірде, өнерде олар Куман ага өмүрүнүн акырына чейин Меруерт апаны алаканына салып аярлап өттү. мен үшін отбасы әрі жұп. Куман аға да өмірден өткенше Меруерт апамызды аялап алақанына салды. Куман кеткен кезде Куман кеткенде Меруерт чоң кайгыны башынан өткөрдү. Бирок катуу ыйлап сыртка чыгара алган жок. Баарын ичине катып түнт болуп калды. қазақ илап жылай алмады. Өйткені өте не адамда тұйық. 2025 жылы Батыш Казакстан облусунун маслихатынын чечими элдин колдоосу менен Меруерт эжеге Батыш Казакстан облусунун ардактуу атуулу наамы берилди. Ошондо анын ыйлаганын көрдүк, жүрөгүбүз ооруду. Енді бір жүрегіміз ауырып кетті. Силерге чоң рахмат. Мен қай жерде жүрсем де өзім
ар кайсы жерде жүрбөйүн кубанам. Мындай элим бар экенине ыраазымын. Бар елім бар. 5 жылдан бері 5-6 жылдан бери көз жашын көрсөтпөй келген Меруерт эже эл алаканына салганда чыдай албай калды. шыдай алмай қалды. Меруерттин элге, тарыхка калтырган алтын доордогу ролу жибек. Рөлі жібек. Халыққа рахмет. Еліме Элиме рахмат. жалпы Мени баары сыйлап, жакшы көргөнүнө ыраазымын. соған мен ризамын.